Жек көрүнгөн жыланда да жазык жок, жыланды да айырбасын энеден. Ова көрөрман, бул жолку чыгарылышыбыздын аталышы дал ушундай болмокчу. Сот аткарышына барганда, тияка барганда, бияка барганда мынтип ыйлап айтып берчү эмесмин да. Мондай мондай болуп атат, эмнеге мынтип айтасыңар деп эле кетип калчумун да. Азыр уже барганда мен сөзсүз ыйлап чыгам да. Анткени уже мен азыр кармана албай калдым да. Редакциябызга көзү кусага толгон келин кайрылды. Соттон жеңсем да 3 жылдан бери уулумду кайын журтумдан ала албай жатам деген келин балапанын көрүп чекесинен өппөгөнүнө 1,5 жылдан ашкан. Айтымында жолдошу менен ажырашкандан кийин алгачкы 1,5 жылда уулу менен анда-санда гана көрүшүп турган. Сот бала энеси менен калсын деп чечим чыгарганына карабастан жолдошу уулун ага көрсөтпөй келет. Баласын боруна кыса албай боздогон эненин муңун уктук. 2018 жылы официалдуу түрдө ажыраштык. 2018 жылы май айынан баштап чогуу жашабайбыз да. Негизи ажырашуунун негизги себептери баягы кемсиң экендик, сен жетимсиң деп, анан уруп согуу кол көтөрүп эме кылганда болду келип чыкты да. Анда негизгиси эме силер иштегиле биз баланы багабыз, биз балдарды биз багабыз деп алып, анан кайра балдар садик жашына жетти, эми өзүбүз эле ошондо уулум 1 жашка чыкканда кайне кайнатам алышкан, сен иште эме үйүңөрдү бүтүргүлө, машина алгыла депчи. Анан андан кийин кызым да 1 жашка чыкканда алышты да. Анан кызым бирок 10 айынан баштап садикке бергем негизичи. Анан болбой эле 1 жашка чыкканда алып кетишкен да. Анан уже 1,5 жаш болуп калганда экөөнүн тең садик жашы жетип калды. Анан еще үйдө балдар көлдө. Биз шаарда болуп, бирок үйдө тынчтык болбой эле мен кайсиңдилер менен кайным менен жашагам да. 3 кайсиң менен. Анан үйдө тынчтык болбой эле урушуп талашып баягы үйгө неме болуп калгандан, күйөөмдү үйгө жолобой калгандан балдар менен алаксызы, балдарды алалы, садикке эле берели, неме кылалы десем, ошондон чыр чатак башталды да. Жок, сен деген эме балдарды албайсың, бербейбиз. Эме анан такыр эле чын эле балдарды караган кезде жумуштан чыгып көлгө келип кара. Сен биздин баланын жашоосуна кийлигишпей, тийишпе дешипчи. Сотто неме кылгандай, сотто барганда 1 сомун көргөн жокпуз деди. Бирок мен дагы жакшы, азыр интернет банкинг бар. Ар бир айлыгымды которуп турганым, ай сайын которуп турганым, даже айлыгымды эмес, стипендиямды кошуп которуп турганым баарын көрсөтүп, доказательство кылып атып, сотту жеңип чыктым да. Адвокаттардын жардамы менен, күчү менен неме кылыпчы. Ошо, анан бирок сотту жеңип чыккан менен деле биринчи сот неме болгон да, ажырашуу, анан балдарды энеси менен жашасын дегенчи, определение месяца детей деп, несовершеннолетних. Анан эки балам тең мага чечип беришкен сот. Сот аткаруучуларга барганда, сот аткаруучулар болсо, биз күчкө салып алып бере албайбыз, алар өз ыктыяры менен бербейт экен, биз күчкө салып алып бере албайбыз, сиз отобранияны жөнүндө чечим алып келишиңиз керек дешти да. Анан макул деп кайра отобранияга сотко бердик да. Эми чындап эле неме баягы неме определение месяца менен күчкө салып алып берилбейт экен деп. Анан отобраниянын да чечимдери чыкты. Учурда могу 17 мартта акыркысы чыкты. Негизи облустук чечим 8 октябрда чыккан да. Негизи облустук чечим чыккандан кийин эле күчүнө кирип соттун чечими аткарылышы керек да. Ошо 8 октябрда чыккан аткаруу кагазын мен 26 октябрда алдым. 28 октябрда сот аткаруучуларга Сокулок районуна алып барып бердим тапшырып. Ушундай чечим чыкты, мага балам алып берле деп. Бирок ошондон бери созуп келишет да. Мени бүт телефондоруна заблокировать этип койгон. Мен чалсам кайнатам да, кайненем да, эч кимиси албайт телефон, бала менен телефон менен да сүйлөштүрүп коюшпайт, эчтеке кылбайт, неме кылбайт да. Анан да мисалы Сокулок районунун кызматкерлери чалса деле телефонун жооп беришпейт да. Анан азыркы учурда издөөдө жүрөт, бирок Сокулок районунун кызматкерлери таба албай жүрүшөт да. Чоң энеси постоянно жанында жетелеп алып жүрүп атат. Негизи көбүнчөсүн мен көргөндө тоңдо болот да, тоңдон көрөм да. Тоңго чейин барып келесиз? Тоңго чейин барып келем. Бир жумада канча жол барасыз бир айда бир барасыз? Могу акыркы учурда мен декабрь айында бир бардым, андан кийин февралда бир бардым. Анан могу ушул айда 2-3 жолу барып келдим. Могу акыркы неметкенимде мен тоңго баргам да, документтерди алып алыпчы. Тоңго барганда бияка алып кетишиптир да. Ошол күнү эле эч кимге айтпай келип туруп биякты караганымда бияктан көрдүм да баламдычы. Балам көрүп биякта сот аткаруучуларына айттым да, балам үйүндө жүрөт, мени жакын жолотушпайт, азыр барсам дагы балам мени агрессивный көрсөтүп кыргызчат, андан көрө давайте чыга калгыла, чогуу баралы, баламды мен көрдүм азыркы учурда дедим да. Десем чыкпай коюшту да. Сиз келип кайра тоңго ишти алып кеткенсиз, анан келип кайра регистрация кылышыңыз керек, анан бирдеке кылышыңыз керек, анан биз чыга албайбыз депчи. Ошол күнү көрдүм.
Балам кичинекей өзүн жашынан меселенче. Анан бирок неме ойноп, велосипед менен тээп неме кылып келаткан көрдүм да. Чоң энеси эжекелери жанында экен, кайынсиңдилеринчи. Ошолор менен чогуу неме келип кирип кеткени көрдүм немесинчи. Ну, жанына барайын дедим, бирок мени ага неме желмообуз көрсөтүп коюшканда мени неме кылышпайт да. Сразу эле кыйкырып аманчиктин неме жүрөгүн чүрүшөт да. Мен акыркы жолу барганда ошондой болгон. Жана 31-августта көргөмдү атпаймынбы? Колума карматып, мына мамаң келди деп туруп, мага чуркап келип неметкенден мен көтөрүп алып ойнотуп баштасам эле сразу эле мама аманчик, мамаң сени алып кеткени келиптир деп туруп кайра жууп кетишкен да. А балаңыз өзү сизге келгиси келбейби? Балам өзү келгиси келгенин көзүнөн көрүнүп турат да. Көзүнөн көрүнүп турат. Бирок балам мага жолуктурганда чоң энеси, эжекелери, атасы сөзсүз түрдө болот, тегеректе болушат да. И балам мени карап сүйлөгөндө бир көзү чоң энесинде да, сөзсүз түрдө. Бала болот го, корккон бала мынтип, же болбосо жанагы атинеси неметкен балада деле үйүндөгү агын караган кишиге көз каранды болуп, ошонун көзүн карап сүйлөп калышат го. Ошондой акыбалда да. Ошентип сүйлөйт да. Баягы күнү акыркы жолу 20-мартта 5 мүнөткө көрсөтүштү. Ошо 5 мүнөттө деле мага 3 сөз айтты. Мама, болду келбечи депчи. Ошону деле чоң апасын карап, бир папасын карап ушинтип атып айтты да. Эми көрүнүп турат, бала энесин келгиси келип атат, бирок көз каранды да. Аны булар немеге 21-майда 2020-жылы психолог алып барышкан. Анан азыр дагы бир неме кылып атышат, Тоң районунун РОВД-сунда менин үстүмөн арчашыптыр да. 2019-жылы келип баланы уруп кеткен. Бала энеме барбайм деген учурда канжалатып уруп кеткен. Ошондон бери бала коркуп калган, төшөккө сийип атат, түнкүсүн ыйлап атат, ошондон бери ооруп атат депчи. Арчашыптыр да. 27-апрель күнү барып доктурга көрсөтүшүптүр, неврологко, психологкочу. Алар да жазып бериптир, чоң эне чоң атасынын айтуусуна караганда бала 2019-жылы коркуп калган депчи. Барганым чын да. Барган, бирок баланы уруп согуу болгон эмес. Мен баланы колума алып эркелетип ойнотоюн дегенде эле колуман жулуп алышкан да. Колума алып биринчи жолуктуруп коюшуп, анан мен ойнотуп неме оюнчук берип неметип баштаганда колуман жулуп алышкан болчу. Сен баланы алып кеткен атасың деп неме шылтоо кылыпчы. Баланы колуман жулуп алып ыйлатып үйгө көтөрүп кирип кетишкен да. Андан кийин кайра чыгарбай коюшкан, бала уктап калды депчи. Жеке частный клиникадан жаздырышкан экен, неме баланы ошол жакка көрсөттүк депчи. Эгер чындап эле бала 2019-жылдан бери коркуп ооруп аткан болсо, 1.5 жылдан бери эмне кылып атышты да. Анан аны экспертизага кетиришкен экен Балыкчы шаарына. Балыкчы шаарынын эксперти болсо жазып бериптир, 2019-жылдан бери коркуп калганы анык, бирок жеңил суучу 10 күндүн ичинде айыгып кетет депчи. Эми элестетсеңиз, 1.5 жылдан бери ооруп жүргөн бала, эгер ооруп аткан болсо, ооруп жүргөн бала эме 10 күндүн ичинде айыгып кетет деген. Анан бул биринчиси, экинчиси эгер 2019-жылдан бери ооруп жүрсө, 1.5 жылдан бери оорутуп коюп эле алып жүрө бериштиби баланычы? Булар баланын неме ден соолугуна, балага такыр кам көрбөй эле булардын негизги немеси бул ушул жетим кызга утулуп калабызбы деген неме менен, мени жетим деп басынтышчу да, атасы жок депчи. Мен атам жок, анан апам пенсияда болуп неме болгондугуна аябай неме кылышты да. Булардын немеси балдардын келечегин, эртеңкисин ойлошкон жок да. Мен канча жолу кайрылдым жолдошума. Макул, бала сен да кала берсин, эми мынчалык балдарды кыйнабайлы, бирок мен регулярно көрүп турайын, тарбиясына катышып турайын, каякка садикке барат, кандай жерде неме кылат, билим алат, эмне кылат. Бала уже 6-га чыгып калды, уже подготовительный курска барыш керек, неме кылыш керек, коомчулукка аралашыш керек да. Азыркы коомчулукка да аралаштырышпай эле бала садикке барбайт, көчөдө балдар менен да ойнотпойт. Ушундай колунан жетелеп жүргөн да. Эгер макул болсоң мен албайм деле, баягы силер да багыла берсин макул, бирок регулярно мен көрүп турайын, тарбиясына катышып турайын. Карындашын таанысын, бир бирин таанып чоңойсун, мейли эки үйдө болсо да, бирок бири бирин таанып чоңойсун дегенимде, сен отказ жазбасаң, биз балага отказ жазбасаң бул шартыңа макул болбойбуз деген жооп алдым да. Отказ жазганда мен уже балага неме такыр немем жок болуп, правым жок болуп калды. Анан ошол шартты коюшту да, ошол шарттан артка кайтышкан жок да, азыркы күнгө чейин деле ошол шарт менен келе атышат да. Сен отказ жаз балага, анан ошондон кийин балаң нормальный жашоодо жашайт деп ачык эле айтты да мага жолдошумчу. Ага чейин мен баланы садикке бербейм, мен эч жака неме кылбайм, билем сен бир күнү уурдап кетесиң депчи. Эки баланын апасы уулу менен кызы чоңоюп, бирин бири таанып, катышып турса деп самайт. Кызым агасын сагынат, атасына болсо таарынып жүрөт, жада калса атам деп да айтпайт деп ымандай сырын ачты. Менин бир туугандарым баары уже байкемдин 3 баласы бар, эки инимдин 2 балдары бар да.
Алар келгенде обязательно аларды көргөндө, менин деле байкем бар, качан келет деп сураптым этет да. Биз ажырашкан учурда бул 1 жаш 7 ай болчу да. Анан көп эстебей калдыго десем, жок эстейт да. Жакшы эле эстеп, аманчик деп. Анан вот аманчик болгондо сонун болмок э деп бирдекелердим да. Жакшы нерселер болуп калса, жакшы немеге чыгып калсак, көбүнчөсү мен ошо жалгыз сурап неметип калбасын деп балдар көп болгон жерге, тоолорго, природага чыгарганга аракет кылып турам да. Анан именно ошо инилерим, балдарын кошуп алып чыгарам да, неме болбосун депчи, баягы жалгыз болбосун депчи. Анан ошондой учурда вот аманчик болбу деп неме кылып эстеп неметип калат да. Аманчик болсо жакшы болмокпиз, минтмекпиз, тинтмекпиз депчи. Кээде жакшы конфет немелер болуп калганда аманчикке дагы коюп коеюнбу деп мурун бу 20-сына чейин барганга чейин папасына да койчу да. Папа менен аманчикке коюп коеюнчу депчи. Анан андан бери аманчикке эле коюп коеюнбу деп калды да азырчы. Мындай бул эми баягы кошумчалап алынчалап эмес, болгон нерсе да, чынында болгон нерсе. Барганда атасы ушундай көңүл бурбай койду. Ошондон кийин баягы балада деле бала болсо деле түшүнүп тааныч болот экен да. Ошондон кийин неметпей калды. Силерге жалган болушу мүмкүн, мага чынын ушу атасын охранниги, аманчиктин охранниги деп атады да. Муну даже мен придумать этип айта албайт болчумун чынында. Мен укканда өзүм шок болдум да, эмне дейсиң депчи. Баламды мен 3 жылдан бери соттошуп келебиз, бирок 1 жарым жылдан бери. 2019 жылы 31 августтан бери көрө элекмин да. Могу 20 март күнү көрсөтөбүз деп чакырышты. Кызды да ала кел дешкен. Кызымды да алып алып үйүнө бардым. Барганымда үйгө кирнеме кылып кирбейбиз деди да. Анан мен деле кирейин деген немем жок. Паркка алып чыгарып алдар десем жок, пандемия болуп атат, андай мындай деп баланы кармап көтөрүп туруп алды. Кайненем, кайынсиңдилерим баары чыгышты. Балдарым атасы болсо балам кармап туруп алды, балам коркутуп коюшкан экен. Мени кое берсең эле энең алып кетет дешкен окшойт. Балам атасын такыр кое бербей койду. Кое бербей. Мага болсо мама келбечи дегенден башкачы сөз айткан жок да. А кызыма көңүл да буруп коюшкан жок да. Эми мындай карап турсаң баягы балага жаман көрбөсүн, баягы өзүнүн атасы деп жаман атын эме кылбайсың да. Кайра мен түшүндүрүп азыр неметип келатам да, ал сенин папаң. Биз папаң менен мен урушуп атам, сен эмес, ал сени жакшы көрөт депчи. Бирок ошентсе деле баары бала болсо деле сезет экен, баарын билет уже неме кылыпчы. Ошол сыяктуу эле уулум деле сезип билип атканын мен түшүнүп эле атам да, көрүп эле туруп атам да. Психолог деле жазып кетиптир да. Энеси карындашы менен көрүшкүсү келет. Скрытная потребность увидеться с матерью депчи. Общение с матерью депчи. Жазылыптыр да. Скрытная потребность деген это уже бала мындай ачык айта албай атат да. Өзүн мен өзү жароокер да, баламчы. Жароокер, ачык, анан немеси бар, өжөрлүгү бар да. Мындай бирде көздөгөн максатына жетиш керек дегенчи. Анан бир нерсени жасаганда бирөөнүн немесин күтпөйт болчу, жардамынчы. Мен өзүм кылышым керек, өзүм ошого жетишим керек деген өжөрлүк немеси бар. Мага жакын болчу. Мен биякта иштечүмүн да. Анан пятница күнү кечинде кетип, воскресенье күнү түнү менен кайра келчүмүн да жумушкачы. Ошондо суббота воскресенье балдардын жанында болуп тиякты. Эми балдардын жанында болгондо деле алардын оокатын кылып берип, балдарын багып аткандан кийин деп бир богун жууп берип, даже короосундагы огородундагы богунан бери, малдын богунан бери чыгарып берет элем да, барыпчы. Ошондой кылганда мен түнкү саат 1-2 чейин жумуш кылсам деле жанында бытылдап сүйлөп жүрө берет болчу. Жакын болчу да, уктачу эмес да, аманчы уктабайсың десең, жок, чогуу уктайлы, чогуу неме кылалычы депчи. Сүйлөп жүрө берет болчу да. Мага жакын болчу негизичи. Баягы юристтер менен кеңеш алып неметип, анан алар айтышты да, эгер ажырашып кетсеңиз, ишиңиз жок болсо, сиз балдарды ала албайсыз депчи. Анан ошондуктан мен жумуштан чыккан жокмун да. Болбосо баягы жакшы эле жашап, обеспечивать этип турса, кайсыл эле эне балдарынын жанында отуруп баккан балдарынын кубанычын көргөндү каалабасын да. Анын үстүнө бир жумуштан чыкпаганын дагы бир себеби, мен 2015 төрөп үйдө отуруп калдым да. Мен ал учурда контракт менен иштейт болчумун. То есть иштесең акча бар, иштебесең жок да. Анан баягы декретте отуруп калган учурда мен айлык төлөнбөй калды да, контракт түзүлбөй калды да. Анан ошондой болуп калган учурда мен балам төрөгөндөн кийин 17 күнү таяк жеген жолдошума. Сенден пайда жок депчи. Мындайча айтканда продуктуу немелер кенен эле болот болчу, баягы неме кылыпчы. Бирок обязательно менден пайда болуп туруш керек болчу экен да. Мен ошондо биринчи жолу немеге шок болгом да, өзүмө өзүм таң калыпчы. Бул эмнеси менден пайда жок дегенин кандай депчи. Эми мен сенин балаңды төрөп үйдө отурам го депчи. Анан андан кийин экинчиси кызымды төрөп үйдө отуруп калганда кайра эле ошондой случай болду да. Сен ошондо эле тиги тилек кол көтөрүп жүргөндө эле башыңды жара чаап ар жака жок кылып сал деп айтсам болмок экен дейт да. Муну даже следователдер укту да. Следователь участковый ошол жерде болчу.
сен ошондо эле башыңды жара чаап салса болмок экен депчи. Анан азыр деле чаап салгыла, эмне азыр эмне колуңардан келбейт абы, силер аял кишиге кол көтөргөн жагынан опытный эмессиңерби дедим да. Десем азыр сен никтосуң бизге дейт да. То есть мен аларга келин болуп турган учурумда можно было, оказывается, өлтүрүп деле көмүп койгонго, каалагандай ары бери тепкилеп сабаганга можно болчу экен да. Ошондой немени айтты да, ачык элечи. Аны следователь деле участковый деле угушту да барычы. Даже ушундай учурга чейин жеттик да, уже неме болупчу. Эгер баланы ойлосо, баланын келечегин ойлосо, анчалыкка жеткиришмек эмес да, чынын айтсам. Менде эми эне катары баламды алсам, баягы кучагыма алсам, неме болсо. Эң негизгиси балам баягы жашоого таарынбай, каякта чоңойсо дагы имандуу, ден соолугу чың болуп, бактылуу балалыкта чоңойсо дейм да. Азыр ал бала тоңдо чоң эне чоң атасы багып атат. Ал өзү биякта каяктан атанын мээримин алып атат. Атанын да эненин да мээримин алган жок да. Ошондуктан баягы бактылуу балалыкта мээриминен өксүп калбай чоңойсо дейм да. Эми ажырашып кеткенден кийин албетте бир жагынан өксүп болот балачы, тирүү эле жетим болот. Бирок ошондо дагы баары бир баарын жууп кетет эненин мээрими дейт го. Анан ошого балдарымды эчтекеден кем кылбай бакканга менин кудуретим жетет, кудайга шүгүр. Ошон үчүн алып алсам, колума алып экөөнү бирге эриш аркылуу бири бирине таяныч кылып чоңойтсом деген тилегим да. Мен даже психологдор менен да кеңешип көрдүм да. Балам азыр ушунча чыгып калды, ушунча 3 жылдан бери мени менен жашабайт, кандай болот, эмне болот, же может эме кылайынбы, кандай эметип калат, бала үчүн кандай жакшы депчи. Ал десем психологдор деле айтышты да, балага баары бир эненин жанындагыдан көтөрүп болбойт, тем более сизди жаман көрсөтүп атышса сиз аны эме кылышыңыз керек, аягына чыгышыңыз керек, канчалык эрте алсаңыз ошончолук жакшы депчи. Бирок мен ошентип чуркап жүрөм, тиякка чуркап жүрөм, бияка чуркап жүрөм, мени ары бери түрткүлөгөндөн башка эчтеке кылышкан жок да. Жабырлануучунун жактоочусу соттун чечими чыкканына карабастан анын аткарылышы көзөмөлгө алынбай жатат, ошон үчүн баланы колго ала албай жатабыз деп буларга токтолду. Бул жерде көрүнүп турат, көз көрүнө эле, бул өзүнө кереги жок бул бала. Бул бала на самом деле чоң ата чоң апасына керек, анткени башынан эле ошолор багып келе атышат. Эми ошолор балким жакшы көрөттүр болуш керек, эми жаман деле көрбөйт болуш керек. Өзүнүн небересин жакшы көрөт, чын эле анын биз эч кандай пейил тараптан деле эч кандай мындай против каршылык болгон жок да. 2 жолудан 3 инстанцияда каралып чыкты бул иш, толук кандуу биз утуп чыктык. Болгону азыр ошол чечимдерди ишке ашыруу моменти келгенде ушундай бир кандайдыр бир мүчүлүктөштүрүп ушундай бир минустарга түшүп атабыз да, деги такыр алып бере албай атабыз. Эми азыркы учурда соттук департаменттин астында алкагында иштеген сот аткаруучулар сокулуктукулар баягы тоңко жибер деп атышат. Тоңдукулар болсо биякта жашабайт, каттоосу биякта эмес, сокулукка жибер деп, бул ары бери футболить этип атышат да эми ачык айтканда. Негизи судо исполнительдер кайсы сот аткаруучуга кайрылсак ошол сот аткаруучу карап ошону аткарып бериши керек. Сокулуктун сот аткаруучулары негизи азыр толук кандуу укугу бар ушул соттун чечимин аткарып берүүгө. Но эмнегедир ушундай бир азыр ушундай акыбалда болуп атабыз. Эми аппарат президентага чейин кайрылабыз. Буга чейин президентке кайрылып көрө элек болчубуз. Анткени сот баягы сот чечип берет, сот адилеттүү чечет, андай мындай деп жүрөбүз да. Күттүк. Соттун чечимдери бүт баары толук күчүнө кирди. Эми только аткарыш керек да ошону. Биз бул талашта эки тараптын тең жүйөсүн угуу үчүн Пейил Эсенкул кызынын айткандарына таянып жолдошу жашайт деген дарекке да бардык. Учурда биз бала жашап жатат деген дарекке келдик. Бул Сокулук районуна караштуу Ак Ордо конушундагы үйлөрдүн бири. Азыр дарбазасын каккалап үйдө барбы жокпу, туугандары эмне дейт, баланын атасынын бир туугандары кандай комментарий берет, билгенге аракет кылабыз.
Өзүңүздөр көргөндөй, куруу тараптан эч кандай жооп болгон жок. Анын ичинде эмнелер болуп жатканын көрө турган жалгыз гана жол бар экен. Бул жерде бийик дубалдан ашып көрө алган жокпуз. Андыктан азыр мына ушул жер аркылуу, жылчык аркылуу көргөнгө аракет кылалы, бирок тилекке каршы бизге жооп болбой жатат. Киши көрүнбөйт э? Киши көрүнбөйт. Терезесин жакындатсаңыз. Чыгып, жооп кылайын деген киши жок. Балким көптөн бери жашабайт окшойт э бул жерде. Да бир такылдатып көрүнчү. Урматтуу Супер ТВнын көрөрманы, биз бул окуяны болушунча эки тараптуу чагылдырганга аракет кылдык. Бирок тилекке каршы экинчи тарапты издеп жашаган дарекке келгенде дагы жооп ала алган жокпуз. Мына ушул айыпталып жаткан тарап өз жөөсүн келтирем десе, биздин редакция аларды укканга дайыма даяр.